Өтө сонун локациядан, Бишкек шаарынын так ортосунан, бардык документтери так таза болгон 4 соток жер аянты шашылыш түрдө 170 миң доллар кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Тагыраак адресин айта турган болсок, ушул биз турган көчө Манаса проспектиси, өйдө тарабы Фрунзе менен кесилишет. Фрунзе көчөсү менен дагы ошол сатыла турган участокко кирсеңиздер болот. Ылдый тарабы ушул Жумабек көчөсү, ошол Манаса проспектиси менен кесилишет. Бул тараптан кирсеңиздер дагы болот, туугандар. Жакшы жери, бул жерде Кыргыз улуттук университети жакын жайгашкан, өйдө тарабында филармония, анан бул тарабында болсо Өзгөчө кырдаалдар министрлиги, МЧС, бул күнчыгыш тарабында үчүнчү детский больница дагы жакын жайгашкан. Площадка, ЦУМ, ГУМ тарапка дагы чыкканы ыңгайлуу, туугандар. Анда эмесе ушул Манаса проспектиси менен Жумабек көчөсүнүн кесилишинен участокко кирген жолду бир катар сиздерге көрсөтөйүн. Ушул жол менен эле келгенде, туугандар, сатыла турган участок ушул жерде жайгашкан. Азыркы учурда ушундай эски курулуштары бар. Эгерде алсаңыздар, бул жерди сиздерге сүрүп тегиздеп берет же болбосо ушул бойдон алсаңыздар дагы болот. Ээси менен бир катар сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Эң негизгиси, документтери таза, туура төрт чарчы формадагы 4 соток жер аянт. Коммуникациялар баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет. Бул жагында эми ушундай бышкан кирпичтен тургузулган үйү бар экен. Кааласаңыздар, бул тарабын ички сырткы ремонтторун бир катар түздөп жашасаңыздар дагы болот же болбосо бузуп, жаңыдан үй салам десеңиздер дагы болот. Жакшы жери, туугандар, бул жер центр болгон үчүн офис салсаңыздар болот. Анан кошумча бул жагында университеттер жакын болгон үчүн студенттерге ылайыктуу кылып, жакшы бир үч этаж, төрт этаж кылып туруп квартира салып койсоңуздар дагы болот экен, туугандар. Чек арасы ошол бурчтан бери болуп калат экен. Ошол бышкан кирпичтен бери карайт. Бул жагы пескоблок менен тосулган, бул тарабы деле пескоблок менен тосулган. Көчө тарабы ошол воротадан бери болуп калат. Көрдүңүздөр, ушундай туура төрт чарчы формадагы, баардык документтери так таза болгон 4 соток жер аянты шашылыш түрдө 175 миң доллар кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Бишкек шаарынын так ортосу, бул тарабы филармония, Кыргыз улуттук университети, анан жанында ошол МЧС жакын жайгашкан, күнчыгыш тарабында болсо ошол үчүнчү детский больница дагы жакын жайгашкан. Бул тарабына ошол площадка, ЦУМ, ГУМ тарапка чыкканы дагы ыңгайлуу, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышып алсаңыздар болот.